жашоонун кызыгын караңызчы. Кээ бирөөлөргө бакыт болсо, кээ бирине азап. Мына мен ошол азаптын жашоосунда жашап жүрөм. Менин жүрөгүмдү ээлеген бир жан бар. Мен аны ушунчалык катуу жакшы көрөм. Бирок ал башканыкы. Эң эле өкүнүчтүүсү ал менин бир тууган сиңдимди жакшы көрөт. Эмнеге? Тагдыр мени ушул жол менен сынады. Түшүнбөйм. Башкага буйрук бере алсаң дагы жүрөгүмө буйрук бере албай койдум. Бирок менин сүйүүм жашоомдогу эң чоң катачылык. Айзада, мен сени канчалык сүйөрүм билесиңби? Сени көзүн сүйүүдө эч ким ажырата албайт. Сени көзүн сүйүүдө бир гана өлүм ажырата алышы мүмкүн. Чын элеби? Сенин бактылуу болушуңа мен бүт нерсе даяр. Сенин көзүңдөн ар бир аккан тамчы жаш менин жүрөгүмдү ыйлатат. Сени бактылуу кылыш үчүн мен бул дүйнөдө ар бир нерсе даяр. Мен сени сүйөм. Мен сени эч кимге бербейм. Сен менин түбөлүктүү жалгызым болосуң.